азыр Ташрабаттын ичинде турабыз. Бул жерде жана башында айтып өткөндөй эле тарыхта 41-42 бөлмө бар деп атат. Азыр биз ошону эксперимент жасайлы деп турабыз. Группа эмес, ар бир санды баарыбыз бир санды айта алган жокпуз. Демек бул жерде кандайдыр бир өзгөчө касиет бар, сыйкыр күч бар деп ойлойбуз. Биз эмес, буну археологтор дагы тактап айта албай коюшкан. Биз дагы аныктай албай коюшкан.